саламатсыңарбы балдар? Кутман күнүңөр менен. Кайрадан силер менен жолугуп турганыма кубанычтамын. 10 класстар үчүн кыргыз тили сабагынан 4 чейректин программалары камтылган сабагыбызды баштоого уруксат этиңиздер. Анда эмесе 10 класстар үчүн теле сабагыбызды баштасак. Төртүнчү чейрек, 3 сабак. Сабагыбыздын темасы атооч сөздөр менен этиштердин айкашуусу аркылуу жасалган этиштик татаал формалар. Сабагыбыздын максаты балдар. Бул сабакты жакшы өздөштүрө алсак, эгерде биз мурдагы өтүлгөн сабактарыбыздагы этиштин татаал формаларынын ичинен атооч сөздөр менен этиштердин айкашуусу аркылуу жасалган түрлөрүн ажырата алабыз. Ошондой эле бул сабактан балдар речибиздин көркөмдүк, образдуулугун арттыра алабыз. Этиштик татаал формалардын бул түрү атооч менен этиштин айкалышынан жасалат да, татаал формалары биригип келип бир маанини туюндурат. Нерсе жөнүндөгү түшүнүк атоочтук форма аркылуу, анын кыймыл-аракети, абалы этиштик форма аркылуу берилет жана алар ошол эле калыбы боюнча этишке өтөт. Атооч сөздөр менен айкашуусу бир кылка эмес. Алардын тутумундагы айрым этиштер лексикалык өз алдынчалыгын эрте эле жоготушкан. Кээ бирөөлөрү өзүнчө турганда мааниге ээ болсо, атоочтор менен биригип айтылганда маанилери бүдөмүктөлүп, жардамчы этиштердин тобуна өтүп, этиштик татаал формаларды жасашат. Этиштин татаал формасынын тутумундагы жардамчы этиштер булар эт, де, бол жана кыл деген жардамчы этиштер болуп саналат. Мисалы балдар. Бул жерден биз мылтыкты көрүп жатабыз, Мылтыктан демек тарс этти деген үн чыгат, тарс деген үн чыгат, Тарс этти деген сөзгө сүйлөм түзө турган болсок, мылтыктын үнү тарс этти. Ал эми балдар, бул жерден биз алмаз таштарды көрүп жатабыз. Эми ушул алмаз таштар кандай көрүнүп жатат көзүбүзгө? Жылтылдап көрүнүп жатат, Жылт-жылт этип. Эми ушул сөзгө сүйлөм түзсөк. Эми ушуларга сүйлөм түзсөк, алмаз таштар жылт-жылт этип көрүнөт. Эт деген жардамчы этиш, бул этиш өз алдынча колдонулбайт. Атооч сөздөр менен айрыкча табыш, тууранды жана элестүү сөздөр менен бирге айтылат да, этиштик татаал формаларды жасоого активдүү катышат. Негизги өзгөчөлүгү өзүнөн мурунку атооч сөз менен уңгу формасында эмес, дайыма грамматикалык маанидеги мүчөлөр жалганып айкашат. Де деген жардамчы этишти ала турган болсок, балдар, бул этиштик татаал формаларды жасоодо анча деле активдүү роль ойнобойт. Тууранды жана сырдык сөздөрдөн этиш жасоого катышат, эт менен бирге колдонулат. Эт деген жардамчы этиш менен бирге колдонулат. Мисал түзүп көрөлү. Бул сүрөттөн эмнени көрүп жатасыңар балдар? Бул жерде оттун күйбөй дымдалып тургандыгы. Эми ушул жерге ушул сүрөттү карап сүйлөм түзүп көрөлү. Ал канчалык аракет кылган менен жаккан оту быш дебейт. Бул жерде оттун тутанбай жаткандыгы жөнүндө сөз болуп жатат балдар. Ал эми бул сүрөттө болсо, ыйлап отурган жаш наристенин сүрөтүн көрүп жатабыз. Аркасында энеси кайдыгер карап тургандай сыяктанат. Сүйлөм түзүп көрөлү. Байкуш кыздын ыйлаганына өгөй эне быш деп да койбоду. Бул жерде
камырап да койбоду деген маанини түшүндүрөт. Быш деп деген сөз. Бул этиш өз алдынча колдонулат. Лексикалык мааниге да ээ. Өзүнчө туруп, сүйлөм мүчөсү да боло алат. Мисалга көңүл бурабыз. Бүгүн мектепте чогулуш болот. Үйдө канчага чейин болосуң? Бул жерде болот жана болосуң деген сөздөр өз алдынча колдонулуп, мааниге ээ болуп турат. Эми атооч сөздөр менен айкашуусу аркылуу жасалган этиштик татаал формалар жөндөмөлүк формаларына карата төмөндөгүдөй болуп бөлүнүшөт. Биринчи түрү барыш жөндөмөсү менен этиштин айкашуусу аркылуу жасалган этиштик татаал формалар болуп саналат. Мисалга, калыпка сал деген сөздү алалы. Четке как, кайгыга сал, сөзгө кел деген мисалдарды алсак болот. Мында барыш жөндөмөсүнүн га мүчөсү уланып жатат. Ал эми экинчи түрү болсо, жатыш жөндөмө менен этиштин айкалышынан жасалган этиштик татаал формалар. Мисал үчүн, бейпилде жат деген мисалды алсак болот. Үчүнчү түрү чыгыш жөндөмө менен этиштин айкалышынан жасалган татаал формалар. Буларга мисалы тилден кал, жандан кеч жана анттан тай деген мисалды алсак болот. Бул жерде жардамчы этиштерге чыгыш жөндөмөсүнүн мүчөсү уланып турат. Төртүнчү түрү атооч жөндөмө менен этиштин айкалышынан жасалган этиштик татаал формалар. Мисалы казан ас, байге сай, кырман бас жана тамыр ал деген мисалдарды келтирсек болот. Ал эми бешинчи түрү табыш жөндөмө менен этиштин айкалышынан жасалган этиштик татаал формалар. Сабатсыздыкты жой, жообуңду бер деген мисалдарды келтирсек болот. Эми балдар, сабагыбызды бышыктап алуу иретинде силер менен мисалдарды иштеп көрөлү. Үйүр жылкылардын тапыр-тупур этип жүгүргөнү алыстан угулат. Бул жерде тапыр-тупур этип деген сөздү алабыз. Жардамчы этиш этип жүгүргөнү. Мында үйүр жылкылардын сөзсүз түрдө жүгүрүп келе жаткандагы үнүнүн угулушу тууралуу маалымат берилип жатат. Кийинки мисалга көңүл буралы. Өтүгүн тык эткизе басып, Дүйшөн агай кирип келди. Тык эткизе басып деген сөздү карап көргүлө балдар. Мында эт деген жардамчы этиш колдонулуп жатат. Алар айлуу түндө көк шиберди шытыр-шытыр эткизип, жай басып келе жатышты деген мисалды ала турган болсок, мында шытыр-шытыр эткизип, жай басып келе жатышты. Мында дагы эт жардамчы этиш аркылуу жасалып жатат. Айлуу түндөгү көк шүйдүрүмдүн берилиши. Эми балдар, сабагыбызды жыйынтыктоо иретинде силер менен бүгүнкү өтүлгөн сабак тууралуу кыскача тест иштеп көрөлү. Биринчи суроо: этиштик татаал формаларды жасоодо анча деле активдүү роль ойнобогон, эт деген сөз менен бирге колдонулган тууранды жана сырдык сөздөрдөн этиш жасоого катышкан жардамчы этиш кайсыл? Жооптору: Асы эт, Бсы бол, Всы кыл, Гсы де деген жардамчы этиштер. Ойлонобуз балдар, туура жолу кайсыл? Бул жогоруда эле мисалдарда айтылып кетти. Силерге ойлонууга убакыт берилет, ойлонуп жатасыңар деген ойдомун.
Анда эмесе силер ойлонуп туура жообун Г варианты D деген жардамчы этишти белгиледиңер жана бул сүрөттөгү жигиттей болуп абдан кубанычта болуп турасыңар деп ойлойм. Анда эмесе кийинки суроого өтсөк. Барыш жөндөмөсү менен этиштин айкашуусу аркылуу жасалган этиштик татаал формалар кайсылар балдар? Асы казан ас, кырман бас, Бсы четке как, сөзгө кел, Бсы калыпка сал, жообумду бер, Гсы сабатсыздыкты жой, кайгыга сал. Ойлонобуз. Силер ойлонуп балдар туура жообун таптыңар деп ойлойм. Туура жообу Б четке как, сөзгө кел деген сөз. Мында силер туура жообун табып, учурдагы сүрөттөгүдөй кубануу менен олтурасыңар деп ойлойм. Мына ушуну менен балдар бүгүнкү сабагыбыз дагы аягына келип жетти. Суроолор өтө жеңил болду. Бүгүнкү сабактан силер 100% өзүңөргө пайда алдыңар деп ойлоймун. Азыркы кырдаалга байланыштуу ар бирибиз өзүбүздүн үйүбүздө олтуруу менен өзүбүздүн окуу китебибиздеги берилген материалдарды кайталап жана теле сабактардан берилген маалыматтарды, окуу китептеринен, окуу куралдарынан берилген материалдардын негизинде билимиңерди өркүндөтүп жатасыңар деген ишеничтемин. Ошондой эле үйдөн ар бирибиз өз алдынча китебибизди окуп, кошумча маалымат алабыз. Өзүбүзгө сабак берген мугалимдер менен кайтарым байланыш иретинде аралыктан кошумча маалымат алып, түшүнбөгөн суроолорго жооп алабыз. Жагымдуу маанайда балдар, ар бирибиз үйдө олтуруп, өзүбүздүн ноутбук, компьютерлерибизде же болбосо уюлдук телефондорубуз аркылуу берилип жаткан тапшырмаларды аткарып, жана ошондой эле китептеги берилген кошумча маалыматтарды аткаруу менен жоопторун жазып, көнүгүүлөрдү иштеп, мугалимиңердин өзүңөргө сабак берген мугалимдин электрондук почтасына же болбосо уюлдук телефону аркылуу маалыматтарды WhatsApp, Telegram программалары менен жөнөтүп, кайтарым байланыш жасасаңар болот. Ошондой эле төмөндөгү сабактарды ЛТР Маданият телеканалынын YouTube баракчасына катталып, ошол жерден көрсөңүздөр болот. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Кийинки жолугушууга чейин сак саламатта болуңуздар.